Иш жүзүнө өтөлү. Анан ак суулук туугандарым болсо, бул жерде кичине жарыя айтып кетет элем. Азыр видеону да чыгарып коем, ушуну кесип деле чыгарсаңар болот. Ак суулук туугандар, ушул Америкада мигранттар болуп, мен башында баштап, Мирбек, Дастан Аттокуров, дзюдоист, Америкада менин жанымда жүргөн иним болуп, биз азыр Ак Сууга баягы жамаат менен чечип, биздин губернатор, жаңы губернатор чечилиши менен кымбат рентген аппаратын жөнөттүк. Ошо барып бекер, бүт баарын бекер деп чечип, ошо бекер обследование өтсө болот. Ак суулук туугандар болсо, барып бекер обследование өткүлө. Ошо менин кичи мекеним, эң баягы айылым десем, ошо Ак Суу району, Ак Булуң айылынан болом. Ошо ак булуңдук туугандар, ак булактык туугандар, Ичке, Жергес, Кереге Таш, баарыңыздар барып, Ак Суудан ушул уулуңар жөнөткөн аппаратка түшүп, бекер түшсөңөр болот. Бүт бекер, аяка эчтеке төлөбөйсүңөр. Барып ошо рентгенди өтүп коюңуздар. Акча төлөндү, акча сурап атат, тиги бул десе, мага прямой жазгыла, мен баштарын жулуп алам ушул жерден. Ким акча алам, акча алам, акча ала тургандай болсо, мага прямой жазгыла, достор. Ушул видеону мен сактап коем. Ак булуңдуктар болсо, чыгарып туруп жарыя кылып койгула. Полный Ак Суу районуна, ошол Караколдон да барса болот туугандар. Ак Сууга барып бекер рентген өтсө болот да. Ушу жарыя менен, жакшы жаңылык менен, сөз менен эмес, иш жүзүндө ушу Америкада туугандар болуп, башында мен туруп, Мирбек деген жакшы иним бар, ошол, анан Дастан Аттокуров деп жана айтып кеткен ошол, анан биякта мигранттар дагы бар, байкелер бар, инилер бар, дагы Дастан деген боксер бир братчикам бар. Ошо баарыбыз чогулуп, ошо Америкада турган балдар кымбат аппарат жөнөттүк, рентген аппарат. Ошо Караколдон да барып, ошо тегерек чети Ак Сууда, Ак Суу больницасына коюлду. Ошону бүт бекер, достор, полностью бекер. Бирөө акча алып, анан тиги болсо, дагы бир жолу кайталап коеюн, мага личкага жазгыла. Аны бүт бекер деп чечкенбиз. Биякта жамаат болуп, бир 40 адам акча чогултуп, ошону жибердик да. Башында ошо мен турам.